Кандайсыздар баарыңыздар? Мен бүгүн казан кабап жасадым. Аябай сонун, сочный, даамдуу. Эттери да жуп жумшак болуп чыкты. Алгач эле этибизди кой этинен жасадым. Жаш койдун эти меники аябай бат бышты, бир саатта даяр болду. Этибизди туздап, картошкабызды туз, каалооңуздарга карап красный перец, приправа кошуп, жакшылап аралаштырып, кызып турган майыбызга салып, кызарта кууруп алабыз. Кызарып даяр болгон соң этибизди да салып, этибизди да кызартып кууруп алабыз. Андан соң майын азайтып, бир аз картошкасынын үстүнөн салып, бир аз суу куйдум мен. Кичине суу куюп, демдеп койдум. Суу тартылып, сонун болуп, жуп-жумшак болуп, картошкалары эзилбей, ушундай сонун болуп чыкты. Ушундай терип алдым. Төрт кишиге жасадым мен. Сиздер каалооңуздарга карап жасайсыздар. Аябай сонун болду.